Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Биз бүгүнкү чыгарылышты ушул Баткенден Кадамжай районуна караштуу Үч Коргон айылынан, достор, таза дыйкандын короосунда тапталган, алдыбызда турган ушул кара кашка аттын сиздерге маалыматын жеткизебиз. Эгерде ат жакса, баалашып, соодалашып көрөсүздөр, достор. Бүгүнкү чыгарылыштагы кара кашканын ээси Бакыт акадан мен бир толугураак маалыматты алайын. Аттын толук баасы айтылат, улагы кандай, сиздер менен чогуу билебиз. Анда, достор, кеттик. Бисмиллахи рахмани рахим. Бакыт ака, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштер жакшы, ака? Машалла, ден соолук жакшы, ака? Аллага шүгүр. Аттын бир кара кашкасын көрүшүп коелу, ака. Ден соолук жакшы, ака, жүрөсүзбү? Аллага шүгүр. Жакшы, ака. Атты сатууга чыгардыңыз. А, чыны. Атка багуу, кароо жакшы болуптур, ака, а? Аллага шүгүр. Негизи биринчи эле жаш тууралуу айта бериңиз, ака. Жашы быйыл 5 жашар ат. 5 жашар. 5 жашар. Баарыга 6 болот. Жазга буюрса, 6 жаш. Жазга 6 жаш болот. Көкүрөктүн кеңдиги, достор, мына футбол таза. Бакыт ака, ошондо аттын маалыматын бердин, баштайлы. Бунун улагы кандай, ака? Улагы, улакка чабылдыбы? Кичине бар, галасы бар. Галага кирет. Барып салып галалатып көрдүк. Жакшы. Текшерип көрдүңүздөр. Жакшы багы, минип жүрөмүн деп жаныбер, жооштугу ям өтө жоош. Аял киши караса аял. Мына ушундай бастыра бересиз, а? Мына ушундай бир баскытарын бир кагып кагып тездигин көрсөтүп бериң, ака. Туугандар, бул жоргосу да бар окшойт, Бакыт ака. Бери кайтарың. Бери кайтара бериң, а. Бир кагып кагып коюңуз гана. Жылоосун бир, а. Мына жака, мына жака. Жанынан, а. Ана, мына. Мына, достор. Кайтарыңар, а. Породасы кандай болушу мүмкүн, Бакыт ака? Породасы ушу мага келген атасы Сласка, энеси Карабайыр деп келген. Энеси Сласка, ата, Энеси Карабайыр, атасы Сласка деп. Атасы Сласка. Ооба. Ошо. Ошондо Сласка болуп айтылат дейм, а? Ооба. Карабайыр. Кара байыр менен Сласка аргынашканда аттын жоон жолпулугунда эми буюрса симештерден чыгат да көп нерсе, а? Кудай кааласа, улагы кириши жакшыбы? Биз эки улак көрдүк, эки улак салып. Бир жал, бир жал кылып, палван укам бар деп шолап чыкты, өзүм галалатып көрдүм, Кудайга шүгүр. Жүрүшү эм өзүгө жараша, түзүгү, өзүгө жеңил чуркайт. Так, нары кайдан чыгалдыраак кичине. Болду, ушундай. Ат просто чукур жерде туруп калды. Неме, бою 1,65тен жогору чыгып калат экен, а? Бою 1,65 плюс. Плюс. 1,65ке таза 60 өтүп алат. 65ине жооп тең, а? Ооба. Достор, көрсөңүздөр болот. Атты сууту келгенби? Жок, сууту толук келет. Толук келдик. Чабып көрсөтсөк болобу негизи? Бир аз, бир аз. Бир кое бериң, ака, ылдыйга. Алиге Жогору кое берет. Ылдыйдан. Ылдый кое берсеңиз ам боло берет. Фаркы жок. Аттын аяктары жеңил экен, көрдүңүздөрбү? Аттын баасы. Ha. Ha. Бир камчылап ойнотуп бериң, ака, атты бир. Аттын бир тездигин көрөлү. Буроолорун көрүңүзчү, буроолорун оңго, солго. Болду, болду, болду. Болду, болду. Болду, Бакыт ака. Мүнөзү, ден соолугу кандай, Бакыт ака? Ден соолугу атты сыртыга чыгып кеткен. Көрдүңүз. Сыртында көрүнүп турат тең. Ден соолугу Жеп ичиши. Жеп ичиши комбайн. Канча берсе. Эми ошондо, Бакыт ака, аттын палбаны келишиш керекпи? Аттын полваны келиши керек. Келишиш керек, а? Атка бир аз алиги суутуп алып, чаба Суутуп. бериш керек. Тарбия келген. Тарбия түзүк эле. Тарбия келген. Алге любой машинеге отурса, шопур скамейканы олдуга жылдырат, аркага жылдырат дегендей, полвон өзүгө Ыңгайлаштырылат тең, а? Ыңгайлаштырат, ооба. Жакшы, жакшы. Мына, достор, атты көрсөңүздөр болот. Кашкасы дагы. Мүнөзү жоошпу кармаганга? Жоош, өтө жоош. Булар кара кашка. Мүнөзү жоош. Эми баасына келебиз, а? Акам, бир доллар эсебинде айтасызбы же өзүбүздүн кыргыз сомунда айтасызбы? Долларга. Жакшы. Ушу 5000 доллар дейбиз энди. 5000 доллар, а? 5000 доллар кеми бар. Келишкен жоон жолпу, достор, мынакей. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот. Баалашып, соодалашып көрөсүздөр. Номерди кандай кылабыз? Телефон номерди, WhatsApp, Telegram баары бар, а сизде? Айтып кетиң, ака. 0770 +996 0772 30 10 81. Ушул номерге байланышка чыгып, WhatsApp бар, жок ушунда. Баардыгы бар, а? Анан мал базар тууралуу да айтып кетесизби? Мал базар эми, мал базар көчүргөнбүз, баары да көчүргөнбүз эми, ошо иштетип атабыз эми. Эл баары билет тең. Эл баары билет. Ушул жерге келип, ушул Үч Коргондун мал базары да ушул жерде экен, достор. Мына ушул кишиге мал базары тууралуу качан болот, кандай аттар, кандай нерселер сатылат, негизи маалымат алсаңыздар да болот. Анда Бакыт ака, соодаңызды берсин. Жакшы клиенттер келсин, ака. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар.